төрөлө жердин тургуну азыркы убакта Чалма айыл өкмөтүнүн башчысы Айлышев Чолпонкул Сатыбалдыевич 2017 жылдан бери ушул жерде айыл өкмөтүнүн башчысы болуп эмгектерин жатабыз. Биздин айыл өкмөтү 4 айылдан турат. Жаңы өлкө жаңыдан кийин бөлүнүп чыкты, азыр ушу Токмайтула буйга болуп 4000 калк жашайт. Бирок калкыбыздын көбү сырткы миграцияга Россия, Казакстан бөлөк чет өлкөлөргө 20-25% аяка чыгып кетти, бирок так учетубуз жок. Ички миграцияда 30%га жакыны айрыкча ушу Чүй, Борна, Ош, Жалал Абад өзүбүздөн сыртка чыгып кетип эмгектенишип биздин айылыбызга көрсөтүп аткан жардамдары жогорку деңгээлде деп айтсак деле болот. Жардам бербей алган киши болгон жок. Баардыгы колунан келишип жардам беришти. Биринчи башталганда 14 жылдан башталган бул жардам берүү айылгач. Анда мен ушу суу тарабында иштечүмүн, калк таза суу менен камсыз кылууда. Ошондо сырткы ички миграцияда жүргөндөр чогулуп 2.5 миллиондой акча таап беришип, антип 5.5 миллионго ушул ишти бүтүргөнбүз. Кудайга шүгүр, азыр таза суубуз агып атат. Анан кийин 18-19 жылдары ушул айылыбызга эки спонсорубуз, эки спорт зал өздөрүнүн жанынан бир спонсорубуз бүт көчөгө жарыктандырууну электр энергиясын кетирбей эме менен ала турган, күндөн ала турган, ону уруп берди. 1 км 300 метрдей аралык асфальта берди. Сайыздан бери салынбаган көпүрө салып беришти балдар, машина көпүрө. Бул да өтө чоң эмгек. Ошол инилерим менен, ошол туугандарым менен, ошол таа жээндер менен сыйынуптанын себеби мектебибиздин айылыбыздын ичинде турган чоң мечитти көрдүңүздөр. Бул ошол башталышында түшкөн мечиттер, райондо да мындай чоң мечит салынган эмес. Анын жанына медресе салып берди бир инибиз. Эч кимдин эмесин кошпой туруп эле азыраак 20 жылдыктар жардам берип калганын. Айылыбызда болуп аткан иштер Кудайга шүгүр эле. Себеби баягы биздин жер тар, чыгыштан батыш көздөй 15 км, түндүктөн түштүккө 27 км. Өзүбүздүн жерибиз тар болгон үчүн балдардын көбү, элдердин көбү сырткы ички миграция чыгып кетип атат. Менин божомолумда жокчулук гана барчылыкты жаратат экен. Себеби анткенде нан таап жейм деген ой ар кимдин оюна келет экен да. Колунан келишинче ошо аракеттерди жасап, ошо сыртка чыгышып, баягы кыргыздын макалы бар, өзү чөлдө болсо да көзү көлдө деп өрдөктүнчү. Кудум ошондой, балдар сыртта жүрсө дагы дайыма айылын эстеп, туулган жерин эстеп, эл журту мектебин эстеп ушу колунан келген жардамдарды берип атышат. Былтыркы пандемия болгонда дагы аябай чоң иштерди жасашты. Ош, Бишкектин балдары тез жардам унаасын алып берилишти. Больницабыз кыйла жылдан бери сал жакшы болбой калды эле, анын ремонтун аябай чоң жардам беришти.